Фейсбукта жүрөсүң э? А. Урматтуу бүгүнкү биздин жалпы меймандар, мына бүгүн ак бөөнүн карды жарылыптыр дегендей, күркүрөгөн күз, октябрдын айы, 13, 14-ү, биз ушул Чоң Алай жеринде, ушу Карамак айылында атабыз Эшмаматов Султанмурат ажы атабыз мына 85 жашында юбилейлик курагы, ошол атабыздын өзүнүн идеясы менен, өзүнүн бир ниеттери менен аш берели деп жүрдүк эле. Мына бүгүн балдары ошол жерде аш берип атабыз. Ошо мына бүгүн күн жакшынакай ачык, жалпы Чоң Алай жергесинен терип чакырдык, Карамык эли жалпы чакырдык. Ошол элге бир жакшы чай берип, дагы ушул атабызга бата алып берели деген ниетте элди чакырып, ушинтип мейман кылып атабыз. Ошол борбордук мечитте узатып атабыз. Анан алыс жакындан келген меймандарды буюрса эртеге ошол ресторанда дагы сыйлайбыз кошумча. Ушул атабызга ден соолук каалайбыз. Ушул мына 60 жыл эмгек кылып, ушул почта тармагында, электросвязь тармагында иштеди. Андан 45 жыл бир жерде ушул жекенди байланыш бөлүмүнү башкарып, ошол жерден ардактуу пенсияга чыкты. Элдин кызматын көп кылды. Ушул мезгилинде бир дагы бир растрат же башка бир жетишпестиктер болгон жок. Ошо алты уулду чоңойтуп өстүрүп, бизди окутуп, ошол даражага жеткирди. Азыр ошол жалпы элге чай берип, ушул жаткан убагыбыз. Ушул жалпы элге тынччылык болсун, аманчылык болсун. Ушул жалпы келген конокторго ыраазычылык билдиребиз. Я шарап кара. Шарап кара. Кудай ден соолугуңузду берсин, балдардын жакшылыгын көрсүн. Эже? Бере. Алхамдулилла. Эй жаратканга жалбарып жалыңызга. Чөлгө ден соолук берсин, үй бүлөгө тынччылык берген. Кылган кесибиңе барака берсин. Не тилесе тилегин кабыл кылсын. Рахмат, эже. Эже, сиздер үйгө бара бересиз. Жезде, сиз бул жакта неме болот? Ичке кирип алып тартып чыксаңчы. Тартып. Өз пленга өзүңүз көрдүңүз. Мен көчөдө элем. Келиң, Айшене. Рахмат. Рахмат, рахмат. Кийгизсеңиздер. Самый жакшы болсун. Кандай? Рахмат. Аббале. Кана, патаңызды. Амин. Алладан не тилесеңиз тилеңиз. Халк. Рахмат. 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 Ошондой болсун. Чөнтөккө салбай коет. Мени жолго салган бирөөгө бошто барып турчу. Амиш. Көз качып кетсе болот. Таңга келиңиз. Кандай, жакшысызбы, ден соолук саазбы? Рахмат. Кандай, жакшысызбы, ден соолугуңуз жакшыбы? Жол баштайт. Жакшысызбы, ден соолугуңуз жакшыбы? Рахмат. Балдардан бирөө айтпайбы? Келиңиздер, кандай, жакшысыздарбы? Ден соолугуңуздар жакшыбы? Тизем ооруйт. Тизем ооруйт. Рахмат. Кандай? Мына ушунда мен жаным. Азыр мына аксакалдар бир катар келип алсын, анан аксакалдар ашып эле берет. Сейдар, кут болсун, жакшы болсун, уратты. Bismillahirrahmanirrahim. Кандайсың, калысың? Жакшыбы? Кандай болду? Баардыгы өзүбүздүкүлөрсүздөр. Мана жұрт четтен ақсақалдар мана жандай кетпеген. Да. Онда кирген адамдар келе мунунан карап жетенди турганда болбой калат. Жетенди деген жок экен. Жаш менен эле отура бересиздер. Жаш менен отура бересиздер. Жүрө бериңиздер. Жашы менен отура бересиздер. Мына ушундай жашыңыздарга карап. Жекени каратып, шүгөдө бөлмө жок. Баштан ошо жашты каратып отуруңуздар. Ошондой өтө бересиздер. Жерге өтө бер. Мына катар отура бересиздер. Жашка карап эле. Катарга аксакалдашып отура бересиздер. Аралаш, аксакалдашып отура бересиздер. Бир кыскасы. Жашыңыздарга карап отура бериңиз. Кеп көрүңүз. Жашыңыздарга карап отура бересиздер. Жашыңыздарга карап өтө бересиздер. Бөлүнбөйт. 15-тен. Аксакалдарды. Шуну дагы жаш балдар көрүп атат. 7 жылдан кийин дагы өлгөн чалдып айтат дейт. Сен деле кыйлап алып койгон адамсың го. Сен чалып эле түптейсиң да. Түптейбиз. Төрт күнөсү бар, үч күнөсү бар. Келиңиздер, келиңиз. Бизде жакшылык, ден соолук, жакшы. Ассаламу алейкум. Ya азыр сиздер билсеңиздер. Мана аксакалдар. Жетилери жаңы дүйнө өткүлө экен де. Куш келипсиздер. Куш келипсиздер. Алдыңыздардагыдан сындырып ала бересиздер. Чайпайды келиңиздер. Ашта чогултуламан. Бар экен. Бакыта келди баштадыкпы? Аксакал баштадык. Аксакалдар. Кем чапкы, көк чап. Sen arkarak dur oğlum. Sen arkarak dur. Gel. Жетти mi? Çok hazır. Hadi bakacak. İçtik, içtik, içtik. Ал кийинкилерге реклама да. Май түгөп калды. Май түгөп калды. Болду окшойт. Жаңы плактар да болуш керек эле. Болду, болду. Жаңычына келгенде өлдү да. Биринчиси өлгөн. Канча болду? Адека. Мындай качан бер. Болду мына де. Оң колдогу сөз алдыңкы сценарий. Адашпас. О пакет кетти айлан, кетти. Оң алдын алды. Ана жокко ширеден соң пакет. Эй, тапсызды. О, менен барып кайтып алалы. Алинага. Мына жерде максатдан бар. Бер тага. Бер тага. Бар эми анда киши. Неме деп айтат да? Ya keçecek. Okşoş gel. Бирөө ошол жерде эле турсам кандай? Кимге келгенин билип турасың. Жылбай эле. Болду окшойт эми. Жакшы менен келген. Ошол балдар ширеден сатып алган, сатып алган. Жетпесе айтыңдар, башка дагы. الحمد لله الذي أطعمنا وسقنا وجعلنا من المسلمين. الله سبحانه وتعالى ушу чоң ооздун. Алла Тааланын ыраазычылыгы үчүн берип жаткан ихсандарын айып нуксансыз, ката кемчиликсиз, бейрия кабыл айлеган болсун. Алла Таала үй бүлөсүнө, балдарына, жакындарына, туугандарына, жан боор бүт туугандарына өмүр береке берген болсун. Алла Таала баарыбызды асман жер ортосунда болуп жаткан түрлүү бала афат, кырсыктардан жана кече күндүз болуп жаткан ушундай балалардан Алла Таала баарыбызды сактаган болсун, эки дүйнөлүк бактылуу болсун. Отуруп турсаңыздар, Максум бир 2-3 мүнөт сөзүм бар дейт. Алхамдулиллах, алхамдулиллахи раббил аламин. والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. Урматтуу жамаат, бүгүн бул Султанмурат чоң агабыз өзү бир тирик мезгилинде колу менен бир хайыр ихсан кылсам, ушу теңдеш үзөңгүрөш жашаган бирадарларымдын бир ыраазычылыгын алсам, элимден, жеримден, журтумдан ушунча жыл өмүрдү Алла Таала мага берди. Şu тирик халатта ушулардын бир ыраазычылыгын алайын деген сизди, биздерди, улуу кишинин баарыбыздын башыбызды бириктирип турат. Асли күнөө эки түрлүү болот. Биринчиси Аллах Таала менен банданын ортосундагы болгон күнөө. Экинчиси банда менен банданын ортосундагы болгон күнөө. Алла Таала Гафур Рахим, кечкүүчүлөрдүн кечкүүчүсү. Аллахума иннака афуфун туфун афафа. Алла Таала кечиргенди жакшы көрөт. Кечиримдүү зат ол. Шунун үчүн Алла Тааладан баары өткөн күнөөлөрүбүздү Алла Тааладан кечирим сурап кечкен болсун. Эми банда менен Алла Тааланын ортосундагы күнөө кайсыл? Шу окубай калган намаз, ушундай казай каталарыбыз болгон болсо, төөп тобаларыбыз Алла Таала өзүнүн рахматыга алган болсо, кечип коюшу өзүнүн ыктыяры. Ама банда менен банданын ортосундагы күнөөнү кечпейт. Ал кайсыл? Ма төө болсун, ма түймө болсун. Майли төө болсун, майли түймө болсун. Ошо биз тирик мезгилде бири-бирибизден жүзмө-жүз туруп, ушундай бир көрүшкөн халатта, же ушундай бир ихсан кылган халатта, бирадарлар, ушунча жыл өмүр сүрдүм, ушундай иштерде иштедим, кийинчине тыйын тыпыр кармадым, ошолордун ичинде кийинчи бир кыпынчалык көңүлүңүздө заррачалык нерсе калган болсо, менден өтүп коюңуздар деген халатта киши чакырып отурат. Ошон үчүн банда менен банданын ортосундагы күнөө кайсыл? Качан банда менен банда өз-өзүнөн ыраазы болгон болсо, ошол кечилет. Кабырга коердон алдыңан, жаназадан алдың суранат. Эй, фалан уулу фалан, фалан баласы фалан, алды бердибиз бар беде, беречеси болсо биз берелик, аласасы болсо биз кечтик деген сөздөр менен ушундай нерселерди айтат. Куду ошол сөз ушул жерге келип токтойт да. Эми тирик мезгилде бул киши жүзмө-жүз турупту, сиздер менен азыр үзүр-мазыр айтышып атат. Эй, бирадарлар, өмүрүмдүн ичинде кимдир бирөөлөрдү капа кылган болсом, кабак көз менен кабак салып койгон болсом, же бир туура эмес сөздөрдү кечирип коюңуздар деп, ушул кечирим сураштык банда менен банданын хакы болуп калат. Ошон үчүн Алла Таала субханага ва таала бул кишиге берип жаткан ихсандарын айып нусансыз бейрия кабыл айлеган болсун. Жакындары, туугандары жердин бетинде кайсы жерде болбосун, Россияда болобу, кайсы жерде болсун, саламат кылган болсун. Алла Таала баарыбызды ушундай бир жакшылык күндөрдө чогуу бололук. Дуа кылалык, Алла Таала сиз менен биздерди. Амин. Ва саллаллаху таала ала хайри халқихи Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи ажмаин. Парвардигар асман жер ортосундагы болуп жаткан түрлүү бала афат кырсыктардан жана ушундай коңшуна мусулман мамлекеттер менен ынтымакта жашаган, бири-бирин терең түшүнгөн жана да Аллах субханака ва таала сиз менен биздерди ушундай бир курушчуларды кетирип туруп, берекелүү жамгыр карларын берип, жерибиз берекелүү эгинге толсун. Ушундай күздө жыйнап жаткан, биздин жыйынтыктап жаткан эгиндерибиздин ушул закаттарын берип, жакшылыкка буйруган болсун. Алла Таала жер бетиндеги эң ыйык болгон Масжидил Харам, Масжидил Набаби, Муздалифа, Арафатта, Жамаратта турушту насип кылган болсун. Жана да Аллах субханака ва таала ушу биздин көтөргөн колдорду эч качан кур кайтарбаган болсун. Бирахматика я архамар. Рахмат. Рахмат. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. Амин, макул. Тилаватул Рахман ва арвахи жами пайгамбаран, пайгамбарына Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Я Рабби, шукрана аяттарынан берген таамдардын насыл болгон сабапты Султан акабыздын өтүп кеткен ата энелеринин рухтарына багышладык жана да Адам сахибеди Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга чейин өткөн пайгамбарлардын рухуна багышладык. Алла Таала фазли карамын кабыл кылсын. Өткөндөрдүн кабырларын нурлуу, жайларын жаннат, ахиреттерин имандарын басаламат кылсын. Берген хайыр ихсандар насыл болгон сабаптар кыямат күндөрүндө баштарга сая Мухаммад. Айланайын эл журт, мен өмүрүмдө ушул Жекенде зонасында өмүр бою иштедим, 60-жылдан 2002-жылга чейин. Эми сиздерден суранарым, эгер бир сен тыйыныңыздар калып калганда бере койгон күнүм болгондур, болду. Ыраазы болуңуздар. Ыраазы болуңуздар. Ар акыңыздар болсо айтыңыздар, төлөйүн. Айланайын. Рахмат. Куш келипсиңер. Куш келипсиздер. Капа болбой барыңыздар, рахмат барыңыздар. Алла ыраазы болсун. Куш келипсиздер. Жок, чачык мына. Чачык мына. Карап отурайын беке. Жакшы, здравствуйте, жакшы. Жакшы, өзүңүз качан келдиңиз? Кандай көрүшүп коебуз? Кандайбы? Токто, ана мага берип коеюн аны. Каяка? Рахмат. Агарам эми, агарам. Сөзүздөр. Ана канча? 10 сантиметр. Мен Ар жылы 5тен кеткенде канча кетип калсын? Баарыбыз жеткирип, баарыбыз мында учурашып калдык. Келген кадамыңарга айланайын, рахмат. Балдардын жакшылыгын көрүңүз. Азамат балдарды тарбиялапсыз, Кудайым. Өмүрүңүздү берсин, балдардын тоюн көрүңүз, оюн көрүңүз. Шунун өзү ham бир бактылуулук, атанын баары, туугандын, бир туугандын баары бул чоң бакыт. Кудайым берсин. Ден соолук берсин сизге. Куран окуп койсун. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا ربي، шу Куран аятына хасыл болгон сооптарды, шу жакшылыктардан болгон сооптарды өзүңдүн дарегиңде кабыл кыл. Шу кандай максатта берилген болсо, Аллахым, өзүң ошо бийик максаттарга жеткизе бер, Аллахым. Өткөндөрүбүздү рахмат кыл, калгандарыбызды саламат кыл. Эки дүйнөбүздү абад кыл, кыямет күнү шарманда кылба. اللهم اهدنا إلى الحق وإلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه برحمتك يا رب. Рахмат. Жергене коюп келдиңби? Кандай? Денсаулыгыңыз жакшы эшне? Жакшысыңбы? Жакшы, жакшы. Эжеке, кандай? Денсаулыгыңыз жакшыбы? Кандай? Жакшысыңбы? Мен айтам, ай, жээн экен. Мына жерде Сен тартасың. Запись басып коет. Жүрөңүздөр бияка. Кеч барды. Мен ана жактан кирбек да немеге. Билешип кылмак. Assalamu alaikum. Ошо ойдо каяка жоголуп кетти. Мына камера. Братан, братан. Азыр жашоо каяктап бар? Иште жакшы. Сага менен көрүштү. Жашка карап өтө бериңиздер. Көрүштүк, көрүшө берели. Келе бериңиздер. Кандай жакшы? Кандай жакшы Я братан, братансыз? Калкты кире берсин. 73-те кирип атырган силер. Бул жакка отурбадыңыздар? Биз бияка өтөт. Жашка карап бара бериңиз. Максат жашка карап. Колду айлантыппы? Бир адам. Ашты жесинден шашпа, а? بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لإماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا الحجة يا رب العالمين. اللهم إني نسألك العافية في الدين والدنيا والآخرة بحرمة القرآن. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وألبسنا بخلقة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن. آمين يا رب العالمين. Ушул окулган аяттардан пайда болгон соопторду жана ушул кылынган ихсандардан пайда болгон соопторду Адам атабыздан баштап Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга чейин өткөн пайгамбарлардын рухтарына, хасатан Пайгамбарыбыз Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын руху пактарына хадия кылдык. Жана Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын ахл байттарына, чариялардын, сахаба-и ризван алейхим ажмаиналардын, табиин жана табаа табииндердин рухтарына багыштадык. Имам Азам Куфи Суфи рахматуллахи алейдин жана күн чыгыштан күн батышка чейин өткөн баардык муъминина вал муъминат вал муслимина вал муслиматтардын, чоң ата чоң энелерибиздин, тай ата тай энелерибиздин, ушунда амин деп турган баардыгыбыздын жети куштуларыбыздын рухтарына, ата энелерибиздин рухтарына багыштадык. Хасатан ушул окулган аяттардан жана ушул кылынган ихсандардан пайда болгон соопторду ушу Султанмурат Айша атамдын өтүп кеткен жети куштусуна жана ушул Айша энебиздин дагы жети куштуларына, өтүп кеткен баардык ата энелердин рухтарына хасатан багыштадык. Аллахым ошолордун кабырларын нурлуу кылган болсун, жаткан жерлерин жаннат бакчалардан кылган болсун. Ошол Айша атама кылынган ихсандарды Аллах Таалам берия кабыл кылган болсун. Не максаттарда, не тилектерде калса, Аллахым ошол максаттарга, ниеттерге, тилектерге Аллахым өзү жеткизген болсун. Ушу уулдардан урмат, кыздардан кызмат көрүп, ар дайым ушундай жакшы дасторкон үстүндө жүрүштү Аллахым өзү насип кылсын. Ушул уулдарына, баардык уулдарына, айшекелерибиздин, айшекелерибизге дагы ушу досубуз Шарапаттын дагы кандай максаттары, ниет, тилектери болсо, Аллахым ошол максаттарга, ниеттерге, тилектерге өзү жеткизген болсун. Баардык нерсени Аллах Тааланын өзүнө багыштадык, тапшырдык, Аллахым өзү башкарсын. Ар дайым ушундай ихсан, Пайгамбар салламдын хадиси бар, ас-садакату раддул бала. Ушундай садакалар, ихсандар келүүчү балалардан, ушун жамандыктардан кайтарат дейт. Аллахым ошондой баардык асман менен жердин ортосунда келүүчү жамандыктардан, жердин астынан келүүчү, жердин үстүнөн келүүчү афат, кырсыктардан Аллахым сактаган болсун. Баардык нерсени Аллахтын өзүнө тапшырдык, өзү башкарсын. Аллахумма салли ва саллим ва барик алейхи би рахматик. Урматтуу жамаат, 2 минут экен. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Бардык мактоолор 18 мүнөттүү жамаат, көп убактыңыздарды албайбыз, 2 эле мүнөт. Ана урматтуу жамаат, бул ихсан, бул аш бериш, бул ихсан. Ана Аллах Таала ушул Айша атабыздын кылган ихсандарыны, кылган аштарыны Аллахым берие кабыл кылсын. Тирүү мезгилде берген аш өткөндөн кийин берген аштан афзалыраак дейт да. Негизгилери 5 фарз экен. Ошол 5 фарздын ичинде биринчиси ла илаха иллаллах Мухаммадур Расулуллах, ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух деп иман калмасын айткан болсок, андан кийин акимус сала, намаз кайым кылып, намаз тургузуш бир күндө 5 убакыт. Андан кийин атиуз закат, силер малы дүйнөңөрдөн закат бергиле деп. Андан кийингиси 12 ай 1 жылда айланып келүүчү Рамазан айы экен. Андан кийин 5-си кыска айтайлы, ман истата илайхи сабила. Ошол бир инсандын малы пулу жеткен болсо, өмүрүндө бир жолу хаж кылышлык экен. Ана ушу 5 негизги фарздар, калганы 40 фарз ошолордун ичинде. Ана урматтуу жамаат, биз айтып маселе, азыр ак төөнүн карды жарылды дегендей күз болду, баардык эккен эгиндерибизди жыйнап, картошкабыз болобу, арпабыз болобу, будайыбыз болобу, баарды арык чыгарган койлорубуз болобу, уйларыбыз болобу, кандай жандыктарыбыз болот, баардыгы семирип, баардыгы эгиндерди алып 100% болбосо бир 90% алып отурабыз. Ана эми Аллах Таала бизге буйруду, ошо малыңардан зекет бергиле, кой козусу менен эшки улагы менен 40 болсо ошонун орточосуну бергиле дейт. Аны дагы башка бирөөлөргө эмес, өзүңдүн эң жакын кембагал тууганың болсо ошого бер дейт. Андан кийин бул зекет бериш ар бир байларга экен. Байларга фарз. Эми урматтуу жамаат, түшүнүп алышыбыз керек. Кимде ким ошо 40 кою болбогон болсо, кой коз эшки улагы менен 30 уyu болбогон болсо, ол адамдарга закат фарз эмес. Эми бизге кайсы нерсе фарз? Ушур. Ал ушурун дейт. Ушур деген сөз 1/10. Алып аткан чөбүбүздөн, будайыбыздан, картошкабыздан, майли не болсун, арпа болсун, не болсун, ошонун 1/10 беришибиз керек. Билесиздер, 1/10 100 килоге 10 кило да. Ушул нерселерди биз моюнубуздан сакыт кылып, ошо бир керектүү өзүнүн ордуга коюп беришибиз керек. Ошондо бизди Кудай Таалам ошол нерседен буйруган фарздан моюнубуздан сакыт болот да. Ого чейин бизге сакыт болбойт. Эч кимибиз билбейбиз ар бир нерсенин аслини. Азыр эсептеп отурасыздар, картошканын 3000ден түрү көп бар, 3000ден көп түрү бар экен деп. Мурун эки эле түр билет элек, ак, кызыл деп. Ана ошонун асли модасын эч ким билбейт да, бир Аллах Тааладан башка. Буудайдын дагы асли модасын эч ким билбейт. Ана Кудай Таалам ошону жерди берип, жерди көрсөтүп, ушул жерге биздин атабыз болгон Адам алейхиссаламга ушу буудайды бүт эгиндерди эгишти үйрөтүп койду. Биз эгерде ошол нерсени бербеген болсок, биздин ичкен жегенибиз халал болбойт. Бул шарият, урматтуу жамаат. Ошол нерсени бергенибизден кийин ошол бизге анан адал болот. Онсуз адал болбойт. Ана биз айтайын деген нерсе, урматтуу жамаат, өзүңүздөр көрүп, бир каргашалуу окуялар болуп кетип, агрессия дейбизби, баскынчы дейбизби, ушундай баскынчылар ушу мекенибизге кол салып кирген маалда Кудай Таалам сактап, бизден бир да адамдын мурду канабастан Кудайга шүгүрлөр болсун, мактоолор болсун, бир адам өлүш эмес, бир адамдын да мурду канабады да. Ошого Кудайга шүгүр кылышыбыз керек. Ана Баткен тарапта өзүңүздөр көрүп, канчалаган адамдар набыт болуп өтүп кетти да. Үйлөрдөн ажырады, башка нерселерден ажырады. Ана ошого кандай дейсиздер? Ушул 90% азыр жыйнаган болсок эгиндерибизди, 100% жыйнап алып, ушу бир эл баардыгыбыз чогулуп, жалпысыга бир кудай кылып койсок, ушуга кандай дейсиздер? Мындай кылсак өтө жакшы болот, урматтуу жамаат. Анан, урматтуу жамаат, айта турган нерсе, бул ар бир нерсенин өзүнүн устасы болот да. Бул кудай десе эле, кудай өткөзүп көрүп атасыздар. Ушул жерде, кудайга шүгүр, ар бир маалада бирден молдо бар. Ар, мисалы үчүн, машинанын устасы бар. Көбүңүздөр Нур Султанга алып барып атасыздар. Врачтар бар, доктурга, врачтарга алып барып атасыздар ооругандарды. Ар бир нерсенин өзүнүн устасы бар. Ошол устасынан сурап, анан иш кылыш керек. Анан эми бул кудай десе, кудай дагы бул айтышыңыздар мүмкүн ар кандай суроолорду берип. Кудай дегенди бай инсан кылат. Биздин кудайы баягы баары да чыккан маалыбызда эсен аман баарыга чыкты, кыштан кар кетип, ана жаз келип, жер көгөрүп калды деп, кудайны көбүнчө баарда кылабыз, туурабы? Анан акча чогултабыз да. Бир инсан акчаны ошол койгон, мисалы үчүн, 500 сом деп коелу, бир адам бере алат, бир адам бере албайт, беш кол тең эмес, урматтуу жамаат. Бул кудайы, ол чогулткан кудайы, бул алпана кудайы дейт. Өзү азыркы тилде түшүнүктүү болуш үчүн, оригинал кудай кандай болот десе, бир адам төөгө ылайыктуу сойгонго, бирөө уйга ылайыктуу, бирөө койго ылайыктуу. Бир инсан бир нанга ылайыктуу алып келе алат. Бир адамда эч нерсеси жок, өзү келип жеп кете алат да. Ошондо ошол кудайы, мындайча айтканда, азыр тилде айтканда, оригинал кудай ушул болот. Ана ошондон кийин кудай кааласа, кудай таалам ошол кылган инсандардын дубасын кабыл кылат. Мына ушунда бир кудай кылдык. Биздин да эсибизден чыгып кетиптир. Аксакалдардын эсибизден чыгып кетиптир. Абаз акабызга дуба бербестен чыгып кетип калыппыз да. Биздин жүрөгүбүз ушу күнгөчө ооруйт да. Ошол киши элдин астында абырга жарап ар дайым неси болсо берет да. Элден ашыкча кылып, кечеги ошол тополоңдо дагы, башка нерселерде да ушундай нерселерди көбүрөөк кылып атат. Анан эми ошо кудайда ушул элдин астында канчалаган акаларыбыз, укаларыбыз кече кызмат кылды да. Бирөө курал көтөрүп кызмат кылды. Бирөөлөр суу, нан, продукт ташып кызмат кылды. Бирөөлөр ок, дары ташып кызмат кылды ушу элибиздин ичинде. Эми ушуларга Аллах таалам ошолордун өмүрлөрүн берсин, ден соолугун берсин, не максат болсо максаттарын берсин. Ошондо кудай кааласа, ошо кудайда ушул инсандарды дагы эстеп дуа кылып койсок өтө жакшы болот, урматтуу жамаат. Иншалла. Ана, урматтуу жамаат, ушул Айшата, сиз бир дуа бериң, Ибрайым ашта. Бу Айшатама бир дуа бериң, мына балдарга дуа бериң. Айшатамдын ушу балдарга рахмат. Баягы Россиядан, Бишкектен, ар жерден чогулуп келип, ушул аштабызды сыйлап, эхсан берип атат. Бул эхсан бериш, бир адамга чай бериш, үйгө келсе эки адамга чай бериш өзү кыйын нерсе да. Мынча баардыгыбыздын башыбызды бириктирип туруп, ушул жерде баардыгыбызга Алланын жолунда деп эхсан кылып берип атат да. Бул эхсан бериш оңой нерсе эмес да. Аллах таала берген эхсаныңыздарды, амин. Аллахым берия кабыл кылган болсун. Не максат, не тилектер болсо, ошо максат, не тилектерге Аллахым өзү жеткизген болсун. Аллахым ушу жашыңызды 100 жашка жеткизип да, ушундай чогулуп 100 жашыңызды белгилеп отурушту да Аллахым өзү насип кылсын. Анан, урматтуу жамаат, дагы айта турган нерсе, музыка деген нерсени мындай тойлордо мен шарият айтыш керек. Музыка деген нерсе, аккордеон деген нерсени алып келбеңиздер. Бул туура эмес. Монун ордуга азыр Пайгамбар саллаллаху мавлид айы. Рабиул аввал айынын 12-синде пайгамбарыбыз бул ааламга келген. Мавлид, хатми Куран, мавлиди шарифтерди окуп, ушундай бир жакшы кылсак, Кудай кааласа, бизге баскынчылар да келбейт, башкалар да келбейт. Кудай кааласа, ушундай мурдубуз да канабайт эч кимибиздин, иншалла. Аллах таалам элибизди асмандан келүүчү, жердин астынан келүүчү, жердин үстүндө болуучу баардык афат кырсыктардан сактасын, залымдардын зулумудан сактаган болсун. Ушу биздин элибизге, жерлерибизге көз арткан душмандардан Аллахым өзү сактасын. Баардык нерсени Аллахтын өзүнө тапшырдык, өзү башкарсын. Аллахумма салли ва саллим ва барик алейхи ва рахмат. Башта бир дуа бериңиз. Амин. Ey Celal Allah'ım özün mehriban rahim uzatsın. Yakta yaganarının hurmatiga. Amin. Pakizaligining hurmatiga. Karamining kengligining hurmatiga. Yaratgan Allah'ım özünden başka bereşen ulu zat yok. Amin. Elhamdülillah Rabbil alamin. Ey atımlı karamın ken pervadigarım şu Sultan Murat тең түшүңдүн балдарыга, өзүгө, бала чака, үй ичилерге, неберелериге, чеберелериге баардыга узун өмүр бергин, чын ден соолук бергин, нисап топук канаат бергин. Шуларды таза тапааттуу кылгын, тарат ибадаттуу кылгын. Шуларды бактылуу, рызкы дөөлаттуу кылгын, изат урматтуу кылгын. Эй жараткан Аллахым, шу балдары баардыгы бала чака үй ичи менен ар дайым тынчылыкта, аманчылыкта, ынтымакчылыкта болушсун. Эй жараткан Аллахым, шу балдарыдан изат урматын көрсүн, сый сыпат кадыр кызматын көрсүн. Шу балдарыям бизге окшоп баш аксакал болуп, бактылуу, рызкы дөөлаттуу болуп, узун өмүрлүү, чын ден соолуктуу болуп, баштарыдан дөөлөт кетпей, ооздарынан, сөздөрүдөн жамандык сөз чыкпай, ар дайым таза тапааттуу болуп, изат урматтуу болуп, рызкы дөөлаттуу болуп, тапкан таарынган оокаттарыга Алла Тааланын өзү баракат пайыз берип, түгөлүккө бала чакасы менен өздөрүгө насип кылсын. Эй жараткан Аллахым, оокаттарын узурун көрсүн. Балдардын изат урмат, сый сыпат кадыр кызматын көрсүн. Шу балдарыям шу Султан Мурат экөөбүзгө окшоп узун өмүрлүү болуп, чын ден соолуктуу болуп, изат урматтуу, рызкы дөөлаттуу болуп жүрүшүнү Алла Таалам өзү ата кылсын. Алхамдулиллах Раббил аламин. Архамар Бир ыраазычылык алайын деген бир жакшы ниет максат менен чогулуп отурабыз. Эми акам Кудайга шүгүр, Алла Таала буйруп ар кандай иштерде иштеди. Анан көбүнчө ушул мына почтада иштеп, пенсияңыздарды таркатты, пособияңыздарды таркатты. Бул эми күпүр бандачылык, кээде бир кемчиликтер болуп калышы мүмкүн, кем болуп калышы мүмкүн, берилбей калышы мүмкүн, унутулуп бир ушундай. Анан баягы бандазаттык бир кээде бир мындай ар бир ар кандай кыял бар дегенде бир катуураак сөз айтып койсо, же бирөөңүздөрдү көңүлүңүздөрдү капа кылып койсо, ошол нерсени бир кечирип, ыраазычылык берип, бир дубаңыздарды дагы бир берип коюңуздар акама. Сөздү акама берели. Акам берсин. Айнан тууганда каларым, мен эми ушу өмүрүм почточулук менен өттү. Ушу почтада жүргөндө 5-10 тыйынын алып жеп койсом, же бербей койсом, ыраазы болгула. Ыраазы болгула. Рахмат баарыңарга. Амин Аллах. Рахмат, куш келди. Düşan, Otoş. Mukaş.